Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, баарыңыздарга салам, туугандар. Өзүңүздөр көрүп аткан Мерседес машинасы выкупка берилет, туугандар. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Машина боюнча айтып кетсек, туугандар, чыгарылган жылы 2018, объему 2 турбо. Кимге керек болгон болсо, видеонун алдында ээсинин номери болот. Өзүңүздөр чалып, кененирээк маалыматты өзүнөн дагы аласыздар. Эгерде кимде ким алып аткан болсо, келип машинаны өзүңүздөр дагы бир сыйра көрүп, ээси менен сүйлөшүп, анан алсаңыздар болчудай, туугандар. Машинанын кузову аябай жакшы абалда. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, бир да жеринде царапинасы жок, туугандар. Алдында дагы, артында да парктрониктери бар, туугандар. Дискалары жөн эле укмуш. Кожаный да, туугандар, кожаный салон. Салону боюнча көрсөтүп кетейин, туугандар. Төрт стеклоподъемник, мультируль, мультимедиа, круиз контроль, двухзонный климат контроль, автохолд, старт стоп деги эле бүт баардык нерсе бар, туугандар. Туугандар, условиясы боюнча айтсам, 300 000 взнос, 36 айга 105 миңден.